Ассаламу алейкум, кыргыз элим, кандайсыңар? Аман эсенсиңер, баарыңар тынчсыңарбы, амансыңарбы? Азыр түш болду, саат 1. Билбейм, заказым азыр заказ кичине токтоп калды да. Негизи түштө ушу токтоп калат. Азыр телефонум күйүк боюнча баягы Москвадай жаанталаш бербейт экен да бул жактачы. Түштө кичине токтоп калды. Мен да кичине Варшавадан кичине өйдө чыгып кеткем. Анан жөндөн жөн эле отурбай силерге кичине маалымат болсо да берейин деп чечтим. Бул жакка кантип келиш керек? Кандай работодательди таап же работодательди минет этиш керек? Кайсы жерде жашаш керек деген сыяктуу суроолорго жооп берейин дедим да. Анан визалар жөнүндө кичине болсо да маалымат. Анан негизи визаны баарыңар түшүнгөндөй эле категория D 1 жылга ачылат кыргыздардын жарандарына. Анан баягы бул жакка келгенден кийин виза алып колго тийгенде визаны алып алып бул жакка учуп келгенден кийин работодатель баягы фирма болобу, башка фабрика болобу, завод болобу, иши кылса баягы работодатель менен контракт түзөсүңөр да 1 жылга. Анан иштеп баштайсыңар да бул жакка келгенден кийин. Анан бир 2-3 айдан кийин эгер силерге мисалы үчүн жумуш жакпаса, жашаган жериңер жакпаса, баягы зарплатасы жакпаса, силер работодательге заранее айтып, ушундай мага зарплата жакпай атат, зарплатасы аз же жашаган жери жаман экен, мен силер менен баягы силердин компанияларда башка иштей албайм, башка жумуш табышым керек деп заранее бир ай же бир 2 жума айтып контрактты баягы жокко чыгарып кетип калсаңар болот да, анын эч кандай проблемасы жок. Анан көбүнчөсү ойлойт экен бул жака келгенден кийин эле бир эле фирма менен өмүр сүрүш керек депчи эмеде Европада. Жок, жигиттер, андай эмес. Жумушту алмаштырсаңар болот, бирок желательно официально иштесеңер деле жакшы да. Анткени баягы налог төлөйсүңөр, зарплата стабильный болот, жашаган жериңер болот. Негизи официально иштеген жакшы да. Анан баягы кийин 1 жыл виза бат эле өтүп кетет да. Анан ойлойсуңар, мен бул жакка келип алып 1 жыл иштеп алып эле кетем деп. Жок, андай эмес жигиттер. Андай ойду ойлой эле койгула да. Анткени бул жакка келгендер все равно калышат да, калганга аракет кылышат. Анан кичине дальновидный болгула, келгенден кийин документиңер жакшы болуш үчүн ошо фирмаларда официально иштеп, ЗУС налог төлөп, анан 1 жыл өткөндөн кийин карта побыта деген болот, 3 жылдыкка берилет да. Анан ошого тапшырып алганга баягы жакшы мүмкүнчүлүк да. Эгер официально иштесеңер. Эгер официально иштебей такси кызматында иштесеңер, доставка кызматында иштесеңер, дагы кандай баягы сфере обслуживание, ресторан, эми алар официально эле, могу доставка такси кичине неофициально болуп калат да. Анда кичине башка фирмаларга баягы акча төлөп бул жакта жазат. Карта побыты 3 жылгачы, бирок аларга акча төлөп каласыңар да, өзүңөрдүн чөнтөгүңөрдөн акча төлөп, анан ошо карта побытаны 3 жылдыкты ала аласыңар да. Анан бул жакта жазап берем деген кишилер толтура. Украинецтер, Азербайжан, грузиндер, биздин деле кыргыздар бар болуш керек. Анан просто эми гарантия 50 на 50 да. Фирма ар кандай непонятный фирмаларга да ишенген да болбойт да негизичи. Анан желательно ошо официально иштесеңер болот. Эгер жок, мен моундай сферада эле иштейм десеңер, анда ошо заявление жазасаңар. Анан баягы 2 жума болобу 1 ай отрабатывать эткенден кийин кетесиңер да, бизге окшоп эле, кыргыздарга окшоп эле квартирага чыгып, жашап иштесеңер болот да. Анан жок, бир эле фирмада иштей турбайбы деген ал жалган. Менять этсеңер болот работодатель, эч коркунучу жок. Эч беспокоиться этпегиле.
ошол ал бул силер уже бул жакка келгенден кийинки жолдору да. Анан жашоо шарттары кандай? Жашоо шарттары Москвада эле. Москвада кандай снимать этебиз, Казакстанда кандай снимать этебиз, Кыргызстанда кандай снимать этебиз, ошондой эле варианттар бул жакта. Биринчи месяц, биринчи айдыкын, анан акыркы айдыкын төлөйсүңөр. Типа страховка, депозит деп. Анан договор 1 жылга составлять этесиңер, умова о найму деген. Анан баягы комуслугины кээ биркилер отдельно төлөшөт, кээ биркилер ошо аренда платанын ичинде болот да, эми ар кандай да. Анан квартира жөнүндө эми акчаңар болсо снимать этсе болот, эч кандай кыйынчылык деле жок. Баягы кичине польский, английскийиңер болсо сүйлөшүп документацияны тактап, эми аны бул жакта кичине көп жүргөн баягы балдар, эжелер билет да, айтып бериши мүмкүн. Мен деле мисалы үчүн снимать эте элекмин, пока мен деле билбейм ал жагын, бирок укканым айтып атам да. Ошентип квартира маселеси деле анча деле проблема эмес. Москвада коркуп, үркүп жашабайсыңар. Эшикке чыкканда милициялардан, полициялардан коркуп, жашынып, чуркап деген понятие деле жок бул жакта. Баары эле жакшы эле жүрүшөт да. Эгер өзүңөрдү тың алып, өзүңөрдү жакшы алып жүрсөңөр, силерге эч ким эчтеке дебейт. Анан сөгүнүп, сагынып, какырынып, түкүрүнүп, түндө ичип, кусуп, хайбай көтөрүп, кыйкырып жүрсөңөр, анда кечирип койгула, полиция чакырат да, силер менен ойношпойт, силерди эркелетпейт. Россияда окшоп, полицейский акча берип бошоп кетем деген понятие аз да бул жактачы. Силер менен нянчиться этпейт да, депортировать этип салат, болду. Анан кантип келесиңер, экинчи жолу аны уже силердин проблемаңар да. Ошон үчүн бул жакта закон иштейт. Законду уважать эткиле, өзүңөрдү уважать этсеңер эле, коом деле силерди уважать этет. Ошол. Анан работодатель жөнүндө кичине маалымат түшүндүрүп айттым. Насчет жилья тоже вроде бы түшүндүңөр. Главное бул жакка келип алыш керек да. Неважно кандай жак менен келесиңер, кандай виза менен келесиңер, бизнес виза болобу, тиги рабочий виза болобу, Болгария, Венгрия, там, Эстония, Литва, Латвия, неважно да. Эптеп келсеңер, бул жактан легализация кылып, тааныштарды таап, латвийский визаңарды польскийге алмаштырып, эстонский визаңарды польскийге алмаштырып, ошондой жолдор бар экен да. Ошол анан көбүнчөсү эми бул жакта иштеген кыргыздар көбүнчөсү официально иштешет, эркек балдар көбүнчөсү таксовать этишет, доставкада иштешет. Кудайга шүгүр, эми жакшы эле жүрүшөт, баары аман эсен, элде чогулуп тоойнуп турганыбыз бар. Анан эми ар бир кишинин өзүнүн түйшүгү, өзүнүн баягы проблемалары бар. Анан вроде бы кыргыздар эми Польшада мен аз эле болду да келгениме. Вроде бы эми дружный эле, жакшы эле, бири-бирибизди поддержка кылып турабыз. Мен деле мисалы үчүн бул жакка келгенимде эч кимим жок болчу. Тааныш, дос, билиш, туруш эч ким жок болчу жигиттер. Өзүм эле келгем, набура визаны ачып алып эле, тиги видеодо бар. Легница, Вроцлавка баргам жумуш боюнча, ал жактан кичине болбой калып, анан ал жакта отуруп, эмеде автовокзалда отуруп 10 күндөн кийинчи жумуштан жок, мен силер менен иштебейм деп кетип калдым да. 10 күндөн кийин отуруп автовокзалга барып, отуруп эмне кылам деп отурдум. Кимге жазам, кандай кылам деп эч ким жок. Варшавага келиш керек болуп калды да. Анан Варшавада бир сонун жерибиз бар эле, Манас деген кичинекей фастфудубуз бар. Тамак ичүүгө азыр жабылып калды кичине. Пандемия болуп калса деп жабылып калышты. Бирок эми буюрса ресторан ачып, тойкана ачса деген эле ниет каалайм аларга. Анан ошолорго мен кичине подписан болчумун. Анан ошолорго жазып, интернеттен, инстаграмдан жазып, мен ушундай акыбалга келип калдым, ушундай жерде турам, кичине болсо да жардам бербейсиңер, квартира жакты, жумуш жакты, мен келсем кичине өзүм деле алып кетем деп
Айдар деген иниме жаздым. Ал иниме чоң рахмат, ыраазымын. Ал да мага жазды, байке сарсан болбогула, келе бергиле, бул жактан эптештиребиз деп. Келип поддержка кылышты, чоң рахмат баарына. Үйдөгү балдардын баарына ыраазычылык билдирем. Баары поддержка кылып, билгендерин айтышып, көргөзгөндөрүн көргөзүп, жумуш момундай болот, тигиндей болот деп баарын айтып беришти. Рахмат, ыраазымын. Ал жөнүндө өзүнчө бир видео снимать этем, формат башкача кылып интервью алам алардан, Кудайым буюрса. Ошон үчүн баягы бул эмнеге бул сөздөрдү айтып атам? Анткени ар бир тууганыбыз бул жака келсе болот да. Ар бириңердин колуңардан келет, аракет кылсаңар. Ар бириңердин, мен анда ишенем да. Ар бириңердин колуңардан келет бул жака келерим деген ниетиңер болсочу. Главное желание болуп эле, главное баягы аракет кылсаңар, информацияны чукуп, ачып. Мага деле эч ким информация берген эмес. Мен өзүм эле Facebookка кирип, тиге жазып, буга жазып, рисковать этип жазатып, кичине болсо да, кичине да алдандым. Биринчи визам чыкпай калып, анда да жаман болдум. Экинчисинде кичине более железно кылып даярдап анан келдим да. Баягы чыгым болду, эми аны эч жалеть этпейм. Мияка келем дегендер кичине подушка безопасности кылып алып келсеңер болот да. Акча жагынанчы. Анан бул жака келем дегендер көбүнчөсү ойлойт, приглашение бесплатно, тигинеси бесплатно, бул мага жардам берет, тигил мага жардам берет. Жигиттер, эч кимге надежда кылбагыла. Ар бириңер өзүңөргө ишенип, өзүңөрдү мен кылам деп жазагыла да. Эч кимге надежда бербегиле. Анан мендей жарандар бар, башка менден да жакшы жарандар бар. Жардам беребиз деген. Анан бул жака келсеңер көргөзүп, айтып деп беришет да. Жардам беришет. Ошон үчүн аракет баарыңар кылгыла. Аракет кылып, биздин балдарыбыз биздей болуп иштебесин деп аракет кылып, бул жака келип, иштеп, бала чаканы алып келип, окутуп, чокутуп, анан Кыргызстаныбызга жашыбыз баягы өткөндө барып, ошакта жайгашсак болот да. Ар бириңердин колуңардан келет. Ошон үчүн аракет кылгыла. Анан мен дагы бул жака жалгыз келдим. Эми баягы бойдоктор келгенде, бойдокторго кичине легче да, анткени бул жактан ары бери болуп өзүлөрүнүн окаттарын кылып кетет. Анан баягы менин курактуу жигиттер, семьясы барларга кичине оор да, анткени бул жака келип жалгыз келиш керек, документтерди бүтүрүп, вид на жительство деп коет, ошо карта побыта. Ошону алып алып, анан семьяга документтерди жасап, семьяны алып келип, ошолор кичине кыйынчылык жаратат да, бирок ал деле не проблема да. Эгер акырын ступенька менен кылсаңар, ага да жетишесиңер. Ошон үчүн баарыңарга каалайм, баарыңар алда койгон максатыңарга жетип алгыла. Бул жака келип иштеп, үй жоктор үйлүү болгула, жайы жоктор жайлуу болгула, жери жоктор жерлүү болгула дегендей, мал жаныңар көбөйсүн. Баардык жакшылыктарды каражандар силерге каалайм. Келгиле, иштегиле, аракет кылгыла. Польшага эмес, башка жака деле барып аракет кылсаңар болот. Американы санагандар көп. Америкага кантип барабыз деп. Жигиттер, кичине бир кадам Европага кылсаңар, бул уже бир кадам Америкага кылган сыяктуу эле да. Бул жактан отуракташып, документиңерди кырып алып, Америкага деле жөнөсөңөр болот да. Бирок бул өзүнүн баягы сааты, убактысы бар. Ошону акырын ошо ступенькалардан өтсөңөр жетишесиңер ага делечи. Америкага деле барасың. Ошол, анан аракет кылгыла. Бул жак жакшы, эч жаман деп айта албайм. Россияга караганда аябай эле түзүк, тынч, башың оорубайт. Кудайга шүгүр, жакшы экен, мага жакты. Эми бул только Польшада эмес, эми башка өлкөлөргө да барабыз, Кудайым буюрса. Барып ал жакты да көрөбүз. Тил үйрөнгүлө, аракет кылгыла. Ошол жигиттер, баарыңар аман болгула. Мен инстаграмымды да жазып коем, анткени азыр көп смстер келип атат. Ютубтан жазып атышат, инстаграмдан жазып атышат. Эми
колдон келген кишилерге айтып деп мындай жардам вроде бы айтып советтерин берип атам. Ошол анан баягы акчалай жардам бере албасам да кичине информация жагынан жардам берген деген эле ниет. Анан ошол видеолорумду тартып аткан себеби кичине баягы мен өткөн жолдорду силер дагы көрүп кылса болот турбайбы деп эле силер менин артыман эле келсеңер мен сүйүнөм да, хотя бы кичине болсо дагы кыргыз элиме пайдасы тийиптир депчи элим. Ошол каражандар Кыргызстаныбыз тетигиндей болуп атса, непонятный ситуациялар болуп атса, кымбатчылык болуп атса, кандай кылабыз, эмне кылабыз айла жок. Ушинтип биздин жашыбыз дагы, карыбыз дагы миграциядан өтүп кетпесе болду да. Айла жок. Бала чака билим алсын, бала чака окусун деген эле ниет. Мен дагы кыздардын, балдарымды, ата энемди, келинчегимди, туугандарын баарын сагындым, бирок айла жоктон ушундай жертвовать этип атам да. Эми кечиргиле, мен кыргызча орусча кошуп атканым себеби эми более түшүнүктүү болгон эле болсун деген эле ниет да. Анан бул тантырап сүйлөйт экен, анан тигинтет экен, мынтет экен деген деле кишилер болот. Анын эч эмеси жок. Просто эми кичине болсо да информация болсо да пайда болсун деген эле ниет. Ошол мени колдоп койгула, подписканы басып койгула, башка туугандар менен, достор менен бөлүшүп койгула. Ошол баарыңарга тынччылык каалайм. Ата энебиз аман болсун, бала бакырабыз аман болсун. Кайда жүрбөйлү, алыста жүрөбүзбү, жакында жүрөбүзбү, баарыбыз аман болойлу. Баарыбыз бар болойлу, аман эсен журтубузга жетип алайлы деген эле каалоо тилектер элим. Аракет кылгыла. Москвада тетинде кошмар болуп атат. Аякты чыштап бул жака келгиле. Кстати, Москвадан дагы бул жака Кыргызстандын жараны менен, кыргызстанский паспорт менен келсе болот. Ошону дагы байкагыла жигиттер. Мен Инстаграмды жазып коем, ошол жака жазсаңар ар бириңерге аракет кылам более понятливый подробностьтерлерди берипчи. Ошол анан Кыргызстандан болсо Алматага учуп аяктан тапшырып келсеңер болот. Ошол баарыңарга рахмат. Эми видеом дагы созулуп кетти окшойт. Эми кичинекей короткий болсо да информация болсун деген эле ниет. Ошол баарыңар аман эсен болгула, бар болгула, эч коркпогула. Ар бириңердин колуңардан келет. Өзүңөргө ишенгиле. Бул дүйнөдө өзүңөргө биринчи ишенсеңер, анан Алла Таалам жолуңарды ачып берет. Аракет кылгыла. Аракет кылып турган таштын астынан суу өтпөйт дегендейчи. Аракет кылгыла. Таштарды тоолоткула. Ошол. Мени болсо бирке дагы колдоп, колокольчиктен басып, чыңырта, подписканы басып, башка элдер менен бөлүшүп койгула. Ошол. Эжекелер, байкелер, инилер, карындаштар, ата эне, ата апалар баарыңар аман болгула. Силер менен Самат, Польшадан көрүшкөнчө.